Бабажанке, кантип 38 жыл балалыгыңызды сактадыңыз? Ошонун сырын айтып коюңузчу мага. Мындай сиз уктап жатканда түшүркөп, түшүп калып, балалыгыңыз. Эй, ушул нерсени пери. Анан эмне жооп бербей атасыз суроомо? Мен сизге суроо берип атам, 38 жыл балалыгыңызды кантип сактап келдиңиз деп. Түшүркөп түшүрүп алган жоксузбу деп атам. Уят дейм, 28денмен, эй, запись болот дейм, запись болот. Надоел. 87. Мен айыңан уят болуп атам мен. Койсоң, пери. Канча жолу айттым, эй. Болбой калсың сен, элге тий. Бирөөнү карма дагы, чала дагы, вообще болбой калсын, пери. Нет, мен просто айнып калдым окшойт, эй. Честно, Нушу байкемдин. Каяктан да келип калдыңыз? Бауыржандан келип калдыңыз го. Саяз байкемдин чөчөсүнөн го. Жаным, рахматский. Өп койсо мени. Мени өп койсо ушу байкем. Сиз байке, качан келдиңиз, айтпайсызбы? Мен да дуба берейин, неме, мен дагы пата алгам, туруп тур, жолугуп салып алайын. Бауыр, туруп тур. Мага да келип атып калар, патам берсем. Бол, айт. Оомин кылам, бол. Бауыр, бол! Ооз ачарда кылам, ооз ачарда. Азыр кыл, бол, мен оомин кылам деп атам. Сеники өтпөйт го дейм, өтпөй калат го дейм. Гусулум бар, дарат алган, бауыр, өтөт. Мен эч кимге пата бербеймби, бол, жолум чече берейинби? Сен патаң өтпөсө деле керек. А, бауыр, өтөт, бауыр, жөн. Сеники наоборот, кырсык алып келет дейм. Эме. 30га чыкканда күйөө тиемби? Э, сен коркпой эле койчу, переживать этпей эле койчу, алат сени. Ким алат? Албай атат, алса тиет элем го. Кара, сен 2 жыл болуптур тийгениңе, мен тие элекмин мен күйөөгө. Бауыржанга эмнеге тийбей атасың аны? Топ Бауыржан болуп койду, ал, ал кары ал. Бауыржанды кошпойт белең, экөөбүз эле ойноп атабыз. Ал карып калган эй, мага тийбейм, аныкы жарабайт, ал мени төшөктө зордуктай албай калса эмне кылам? Зордуктайт жакшы эле, кызаат болбо. Жашоонун маңызын билбей өтүп кетеминби анан? Сен дагы сүйлөйт экенсиң да. Мен деле ысык жанмын да, эмне мени тоготпой атасыңбы? Бауыржанга ыра көрүп. Майлы, каалаган күйөөңө тий. Иши кылып бактылуу жаш, бол. Зыңкыйган бир сонун балага тийип, мен да жыргайын да. Ошон үчүн акылдуу кыз бол деп атам. Сөгүнбө, сагынба. Жумуш кыл, тиричилик кыл. Машинаң бар, үйүң бар, сага эмне жетпейт? Күйөө, күйөө деп. Күйөө жетпейт мага, күйөө жетпей атат. А? Эмне жатканда ойлонуп атасың сен? Мен жаткандан корком да күйөөгө тийгендечи. Кантип жатам, ооруйт да, эй, ошондой чоң нерсе кирип атса, элестет. Мындай эле кичинекей чубук денеңе тийип кетсе ооруйт, эми элестетсең, чоң нерсеге ал жака кантип кирет, эй? Мен күйөөгө тийбеймин, эй, күйөөгө тийбеймин, эй. Мен деле коркком, мени кыйратты дейсиңби? Көз контакттан корком мен. Жок. Главный урбасын де, сөкпөсүн де, ошол жакшы. Менчи өбүшкөндү да билбейм. А кантип өбүшөт? Өбүшкөндө тишим анын тишине тийип кетип, оозум тишине алса эмне кылам? Өбүшкөндү үйрөтүп коюш керек. Өлтүрөсүң го, эй, койчу, эй. Кантип? Мындай көзүңдү ачып өбүшөсүң же мынтип жумасың, же мынтип өбүшөсүң? Боло берет, кандай өбүшсөң. Ошо өбүшкөн. Өбүшкөнгө мейли, аны үйрөнсөң болот. Бирок мен беркисинен вообще корком, мен күйөөгө тийбейт окшойм. Кантип? Мындай кичинекей таяк менин бир жериме тийсе эле, сайылса, мен ыйлайм да. Эми элестет, ал чоң болуп алып, чоң болуп. Чоң, чоң, айтпа. Жок, анда зачем кыйналып күйөөгө тийип, мен тийбейм анда. А ошол ичиңе кирип атса. Аны элестетпей эле кой, сен биринчи төрөгөндү элестет, кантип төрөйсүң? Биринчи ошону кылсаң, анан төрөйсүң да. Мен аны кылбайм деп атсам, каяктан төрөйм, эй? Жок, эми кокус боюңда болуп калса, кантип төрөйсүң? Анан ошону ойлоносуң кечке чейин. Аны кылсаң, анан боюңда болот да. Мен аны кыла албайм деп атам го. Мен корком, жанагы чоң нерсе мага кантип кирет, эй? Кетейинчи, аяштарың барбы же жокпу, бойдок аяштарың? Жок. Өзүң красавицасың, анан эрге тий да, жүрө бербей. Ошо тиейин десем, жок болуп атат. Бактым ачылбай атабы, билбейм, чындап, эй. Даже сенин күйөөң бар экен, меники жок болуп атат. Тийбей эле кой, тийсең, сразу төрөйсүң. Сен төрөдүңбү? Жок, боюмда болбой жатат. Эмнеге тийбей эле кой дейсиң? Сен күндө ысык төшөктө эриңди кучактап жат, ишти кылып, мен эмне, жалгыз жатайынбы? Анан мамалак. Мен деле Мамалак. ысык. Молодец. Мен деле мамактарым карматып уктагым келет да, эй. Сен Жарай. жалгыз жатасың. Мен эмне, жалгыз жатып? Орозону бузба, элдердин орозосун бузасың. Дагы мен тийбе дейсиң. Өзүң жатат экенсиң жыргап эриң менен. Мадия, рахмат. Жыргап деп коет, каякта жыргап? Күндө жыргасаңар керек, а? Айтсаң, күндө жыргайсыңарбы? Светти өчүрүп алып, а? Кыйраттым. Айтсаң, эмне уялып атасың, эмне? Айтсаң, эрди катынсың го, айта бер. Жок, анча мынча эле, күндө боло бербейт да. Светти өчүргөндө башталат жер титиреп, а? Мен күйөөгө тие элекмин го, мен сенден үйрөнүп сурап алайын, анан күйөөгө тийип, мен дагы опытный болом да. Биринчи сулуу бол, жакшы кыз бол, сөгүнбө, сагынба, ошондо алат сени күйөө. Болуптур, алды дейли. Алгандан кийин айтсаң, постелинде кандай болот свет өчкөндөн кийин? Оорутат, ар нерсе болот, кыйналасың сам, эмне, оңойбу күйөөгө тийиш? Аны жакшы дейт го, наоборот, жыргайт дейт го, андай эмеспи? Оорутат, кийин бала төрөгөндөн кийин, анан кийин болсо, анан кийин болот. Мындай кылсакчы, мисалы, түнү жаттык, свет өчтү, сразу эле анын чочосун кармаймбы же өзү мен неме кылып кармайбы? Жок, өзү кылат да сен. Мен сразу эле чочосун кармабай эле коеюнбу? Жок, кармаба, а то сени тиги жалап деп ойлойт. Жок, антпе. Анда эмне кылайын? Анда жөн жатып турайынбы, кийимдеримди чечип, мынтип? Кийимдериңди чечип жата бер, эч нерсе болбойт. Өзү чечпейби бала? Күйөөм өзү чечпейби кийин? Сен чечинсең, ойлоп калат жаман кыз деп. Өзүң чечинбе. Анда мындай, анда болду, мен сени түшүндүм, эй. Мага ушинтип опыттарыңан берип турчу. Экөөбүз тең экенбиз го, подружка боло алайлы, э, жаным, э. Менин атым Айпери болот. Мен деле уже мына бир жыл, мен деле бир жылда күйөөгө тием. Сен ушинтип мага немелериңди берип тура бер, советтериң, макулбу? Сен канчанчы жылкы элең? 2000. Сен менен ойной албай көптөн бери. Экөөбүз тең турбайбызбы? Молодец, э, эптеп күйөөгө тийип алыпсың. Мен тие албай атам, мага күйөө таап берчи. Кантип күйөө жок болот сендей красавицаларга? Ана Бабуржан турбайбы, Бабуржанга тий. Бауыржан, э, болбойт экен ал, азыр мени алдап качып кетти ал, эй. Күйөөгө тийгим келбеди, анда корктум мен. Койчу, эй, анын састы үстүмө эмнеге чыгарам? Жок, ал бат эле өтүп кетет оорутканы, бир эки үч күндө айыгат. Хочу я. Сен ага тамак берсең, ал сени түнү оорутуп үстүңө чыкса, тим эле. Апей, аял болгондон ошондой да, сага эмне, ончукпу күйөөгө тийиш? Жакшы кыз бол, главный, анан алат сени, эртерээк алып кетет өзү келип. Да, ошентейинби? Жакшы иш кыл, манты жаса, плов жаса, лагман жаса. Мен Иш ошо кыл. түнү, мен түнү жаткандан эле корком да, ошон үчүн тийбей жүрөм да. Оорутат да, элестет, кандай болот, ужас. Сен чындап эле күйөөгө тие элексиңби? Эми бойдокмун да, эми жиндисиңби, аме кой. Күйөө тие элекмин өмүрү. Ишенбейт го. Бабыжан, бабыжан деп жүрөсүң го кечке, экөөңөр бабыжан экөөңөр ойноп чыкпайт. Вообще берге тие албай, күндө жалгыз уктап, жаман жададым, эй. Э, кыжалат болбо, күйөөгө тигенден тажарсың күйөөңөн, эй, мээңи жеп деп. Кантип күйөөдөн жадайт адам күндө бирөө менен? Мен күндө жалгыз уктап, надоелим чыгып кетти, чынын айтайынбы. Эй, эркексиз жашоо жок турбайбы сага. Надоел кылат эркек, каныңды жутат, каның кактабай алат. Жакшы да, зерикпей, аны кучактап. Сен өлтүрөсүң го. Чөчөсүн кармап уктап калсаңчы. Сен андай кылбайсың да. Мына элдер күлүп атат, эй, жөн. Анда мен деле күйөөгө тиейин, а, тийип, эмне, манты жасайынбы? Ошондо сүйөбү мени? Манты жаса, плов жаса, тамакты сонун жасайт болушуң керек ушу сен. Неме, экөөбүз тең экенбиз, подружка болойлу. Мен күйөөгө тие элек кызмын да, сен күйөөгө тийипсиң го, мага советтериңди берип тур, э. Ооба, үйдү таптаза кылып жыйна, сени көбүрөөк көрөм. Идиш жууганыңды, тамак жасаганыңды, кир жууганыңды, бүт баарын көрөм мен сени. Көрүп турам. Анан кийин көнүп кетемби, жакшы болуп кетет да, туурабы? Ооба, көнүп каласың. Анан күндө давай дагы кыл деймби? Анысын го билбейм мен. Бирок элдер ушинтип айткан мага дейт. 2-3 күндө көнүп каласың да эми. Кыйналып, кыйналып. Мен да сен да төрөгөндөн коркосуңбу? Ооба, мен дагы корком, ооба. Кантип төрөйм деп. А эмне, күйөөнү урса дагы болобу? Теп нары уур. Эмне башкага кетесиң? Чачың бүт талап жул. Мага дейм. Жинде жөн. Күйөөнүчү урбаш керек.